12 sentyabr günü mümkünçülügü çektелген адамдар тоскоолдуксуз жашоо деген аталыштагы жөө жүрүшкө чыгат. Назик кыз коомдук бирикмесинин төрайымы Үкөй Мураталиева билдиргендей, бул акция майыптарга коомчулуктун көңүлүн бурдуруп, акыркы жылдарда аларга карата болуп жаткан өгөй мамилени токтотуу максатын көздөдү. Борбор калаанын соода борборлорунун биринде чогулушуп, Киев жана Исанов көчөлөрүнүн кесилишинен Ишиналы Арабаев атындагы улуттук университетке чейин тынчтык акциясы катары жөө жүрүш болот. Жогорку окуу жайда майыптыкты түшүнүү аттуу ачык лекция жана чакан концерттик иш-чара дагы өткөрүлөт. Учурда өлкөдө 162 000 майып бар, алардын 30 000ге жакыны 18 жашка чейинкилер. Үйүнүбүз чыккандан кийин бизди укпаса, анда биз унчукпай туруп биз бар экенибизди көрсөтөбүз. Ойлоп жатсаңыздар керек, 50 адам чогулат, 700 адам чогулат. Баягы эле мүмкүнчүлүгү чектелген лидер 10 киши чогулат, жок, андай эмес. Ал күнү көрөсүздөр, Кыргызстандын булун бурчунан бардык тарабынан көптөгөн өз аймагында лидер болуп келген же жөн эле активист, же жөн эле жаран катары, жөн эле колдогон адам катары көптөгөн адамдар келатат.